Balam benim kara canım. Asker адамы болуп Бекенчегин кайтарууну бала кезинен кыялданган Нурсултан Жаныбеков болгону 28 жашта эле. Ал Нарын районунун Оттук айылында туулуп өскөн. Тайманбастык жана өжөрлүк андагы башкы сапаттардын бири эле дейт маркумдун атасы. Ушу эл жерин кол коюм деп балам ушу өжөрлөнүп ташы турган. Ушунча кызмат кылгандан кийин чыдап көрөйүнчү деп. Анан ушундай кеткен, ушу бошоюн, бошоп келейин ата. Дегенен үйлөндөп, ушу бир жылдан бери үйлөндөп келатканбыз, ушу ошо командировкада болуп атып эле ушундай тагдырга туш келип да. Нурсултан Жаныбеков 2015 жылдын декабрь айында мамлекеттик чек ара кызматынын 20-25 аскердик бөлүгүнө кызматка кирген. Кызмат учурунда Көк Айгыр чек ара кызматынын улук аткычы, Көк Айгыр чек ара кызматынын бөлүмүнүн улук кавалерист улук аткычы, Бөрү атайын дайындалган отрядынын улук чалгынчы, улук көзгө атары болуп эмгектенген. 2022 жылдын 23 мартында улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын 20-54 чек ара аскер бөлүгүнүн 6 атайын багытындагы тобунун улук чалгынчы, улук аткычы кызматына дайындалып Баткен облусундагы Разаков шаарына кызмат өтөө үчүн кеткен. Мен ушул жолду тандаган, мен чегер адаммын дечи. Деди маанайы жок кезде сүйлөшүп калган, эй доске, сен ош жакта жүргөн үчүн биз маякта тынч уктап жатабыз дечүбүз. Доске, сен үчүн сыймыктанабыз. Сен президенттин колунан грамота алган баласың, доске, сен биздин көзгө атарыбызсың деп сыймыктанчубуз. Нурсултан Жаныбековтун сөөгү 18 сентябрда кичи мекени Оттук айылында жерге берилди. Маркумду акыркы сапарга узатуу зыянатына жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана чек ара кызматынын аймактык жетекчилери барып жакындарына көңүл айтышты. Өлүмгө, ажалга, окко тике карап, мекенин коргоп октонушту. Бул баатырлык, бул эрдик, бул кыргыз элинин баатыры. Мындай нерсеге бардыгы бара бербейт. Бул тарбиянын дагы ата-энесинен алган тарбиянын дагы натыйжасы. Чек ара кызматында жана аны менен кошо улук сержант Жаныбеков Нурсултандын жакындарынын кабыргасы кайышып, жан дүйнөсү кайгырып, кырчындай өмүрү кыйылып, чыган уулунан ажырап отурат. Кыргыз тажик чек арасында каргашалуу окуянын негизинде коңшу тарап капысынан куралдуу кол салып, куралдуу салгылашууда Кыргыз Республикасынын бүтүндүгүн жана көз карандысыздыгын коргоп, кыргыз элинин намысы үчүн чегинбестен аскердик антына бекем туруп, чек аранын четинде баатырларча көз жумду. 14 сентябрда башталган кыргыз-тажик чек арасындагы жаңжалда Нарын облусунун 4 эр азаматы ок кошту. Эрктүүлүктүн жана тайманбастыктын үлгүсүн калтырып кеткен эр азаматтар элинин эсинде түбөлүктө жашай бермекчи. Кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу кагылыштан Окен районундагы жаңы кыштак айылынын тургуну 26 жаштагы сержант Бекмырза Шарабидин уулу каза болду. Бекмырза 2015 жылы Кыргыз Республикасынын улуттук гвардиясынын аскер бөлүгүндө бир жылдык мөөнөттө аскердик кызматын өтөгөн. 2020 жылдан тартып Баткендин Лейлек районундагы Кулунду чек ара заставасында кызмат кылып келген. 16 сентябрь күнү кызмат үстүндө баатырларча курман болгон жоокердин жакынкы күндөрү үйлөнү тою болмок. Үйлөйбүз деп даярданып турат эле, сөйкөлөрүн алып ушу Баткенден аман эсен келсе эле тоюн кылып алып келебиз деп. Ой, 5 жыл сүйлөшүп жүргөн кыз бар эле, ушундай укам мектепти дагы жакшы окуган. Ушундай мектепте эжекелер сылаан короз дейт экен муну. Сыланып, сыйпанып, таптаза кирпигине кир жуузбаган. Ой, көргөн адамдын көзү тое турган үкөм бар эле бул. Баатырларча курман болгон Бекмырза Шарабидин уулунун сөөгү бүгүн өзү туулуп өскөн айылында жерге берилди. Акыркы сапарга узатуу зыянатына президенттин Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Апсатар Сыргабаев катышты. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевичтин дагы терең кайгыруу менен көңүл айтты, ошону кабыл алып коюңуздар. Эми биздин Бекмырза инибиз биздин ар дайым жүрөгүбүздө калат. Кыргыз мамлекетинин
bütünlüğün saktap, elimizden taştan saktap, özünün canını ayavastan başka bizden gelecek muğundarga örgü alaldı. Biz Kırgız memleketinin tarihinde altın tambalar bilen yazılıp ar daim esimizde olup. Jokerde akırkı saparga uzatuu iş-чарасына Жогорку Кеңештин депутаттары, жакындары жана айылдаштары катышты. Бир деген айтып коёюн, бала болуп туулду, баатыр болуп кетти. Мен деген баатырлар өткөн, колбашчылар өткөн, шейиттикти тилеген, бирок шейиттикке жеткен эмес. Жараткан бул жигитти жакшы берет экен. Аркасында кум тукум калбаптыр. Бирок Майсалбектин катын бирок коюңуз. Мына ушул турган мөмө Биялманын мөмөсү, ошону Бекмурза деп билиңиздер. Асмандан булут өтсө ошону Бекмурза деп билиңиздер. Тоону көрүп ошону Бекмурза деп билиңиздер. Эки түрдүү көз тозок отун көрбөйт. Биринчиси мекен деп уктабай чыккан көз дейт. Экинчиси жараткандан коркуп ыйлаган көз дейт. Белгилей кетсек, чек ара чырында каза болгон жарандарды акыркы сапарга узатуу иш-чаралары каада салткалайык. Бардык сый-урмат менен уюштурулду. От! От!